Адамдарга рахмат айта албаган Аллага рахмат айта албайт. Ата энесине рахмат айта албаган, ата энесине шүгүр кылбаган: «Ата, сизге рахмат, апа, сизге рахмат, мени чоңойттуңуз, мени карадыңыздар, баардык кажетимди бүтүрүп, тияка кудукка түшүп кетпесин, отко түшүп кетпесин, казанга түшүп калбасын деп, күйүп калбасын деп, ооруп калбасын деп, ачка калбасын деп, ушу бир сабатсыз болуп калбасын деп, элден калып калбасын деп эмне гана аракетти кылдыңыздар, бир ооз айттыңызбы, рахмат деп кое бериң, рахмат деп кой, бир айтып кой, рахмат деп кой». Адамдарга рахмат айта албаган Аллага рахмат айта албайт деп атат пайгамбарыбыз. Адамдарга шүгүр кыла албайбы, Аллага шүгүр кыла албайт бул эч качан. Бирөө сизди, маша Алла, жардам берип ишке алды, жардам берип бир жерден экинчи жерге алып барып койду, кандай болсо кажетиңизди бир бүтүрүп, көңүлүңүздү ачып койду, рахмат айтып коюңуз, таксыр.